Урматтуу депутаттар, мына цифровизация министрлигине мошенник Талант Имановду койдуңар. Мына ушул коррупционный деятельность башталды. Бул под четким руководством Ширшова болуп атат. Мынакей, запомните раз навсегда, көрөсүңөр, мынакей, могу беш ишкана баардыгы сатылат, баардыгы жок болот. Мынакей, 1,5 миллиард сом прибыль берген телеком Шершовто, Имановто. Мы, знаете, Иманов, понимаем, это Шершов. Они шайки-лейки, два сапога пара. Понимаете? Урматтуу депутаттар, угуп койбойсуңарбы? Баардыгыбыз өтпөйбү? Андан кийин мынакей, Кыргыз почтасы боюнча мына бердиңер. Мынакей, Кыргыз почтасы эч нерсе өзгөрүлгөн жок. 6 ай өттү, разбитая корыто, эч нерсе болгон жок.